аял жакшы болсо коом өнүгөт, аял бузулса коом дагы бузулат да. Биздин ролубуз бул дүйнөдө, үй бүлөдө деги эле ушу бүт мамлекетте баардык бул дүйнөдө биздин ролубуз өтө чоң. Көрсө бизди мактап атса, мен бир гана мактоого эле татыкмын деген позицияга туруп алат экенбиз да. Бирөө жамандаса, сен мындай кичине чымчып бир сөз айтып койсо эле ошону көтөрө албай жарылып кетет экенбиз. Канчалык деңгээлде биз ошол ачууга алдырбашыбыз керек, кантип ошолдай өзүбүздү карманып калышыбыз керек дейт элем да. Хадистин маанисинде келет, эгерде катуу ачууң келип кетсе, шайтандан келди да, туруп турсаң отура кал дейт да. Анда да болбой калчылдап атсаң жата кал дейт. Женщина может пить кровь детей, свекровки, даже мужа. А иногда может быть наоборот. Идеальная женщина, она должна быть какая? Она все должна успевать, у нее должен быть свой бизнес, у нее прям дома должно все блестеть, муж должен прям ее любить, каждый день цветы ей дарить, дети должны быть отличниками, кайын-журт прям полностью сыйлаш керек, она прям должна быть суперкилинка. Вот такие у нас шаблоны есть, да? Сөзсүз түрдө биздин ойлорубузду да колдоп, мен сага ишенем деген инсан биздин жаныбызда керек. Муну биз акыркы көптөгөн бир интервьюлардабы же жолугушууларданбы, түрдүү бизнес завтрактардан байкап эле келе жатабыз да. Көбүнчө эле келген айымдардын баягы сурамжылоосунда мен бизнесте ата энем колдобосо дагы ушу сиздер колдоп коюңуздарчы. Жолдошум мага ишенбей жатат, кантип жолдошумду ишендиришим керек дейт. Же болбосо мен үйдө өзүмдүн ордумду таппай атам деген дагы айымдар бар. Ансыңарындай биз ушул кыргызстан айымдар коомунун ичинде жакшы эксперттер бар, жакшы лидер айымдар бар, жана ошондой эле өзүбүз дагы кошо ар бир катышуучу менен бирге сабак алып аткан жана билим алып аткан дагы мугалимдерибиз бар, уга турган сыйлаган эжелерибиз бар экенин айткыбыз келет. Бүгүнкү күндө кимдин катталуучусу көп, ким көбүрөөк эле инстаграмга чыкса эле, ушул атактуу экен, ушул акылдуу экен деген бир ой пикир менен иллюзия жашоосу көбүнчө басым жасап жатат. А биздин кыргызстан айымдар коомунун ичинде мындайча айтканда көлөкөдө туруп, бирок чоң таасир берген, көптөгөн айымдардын жашоосун жакшы жакка өзгөрткөн сонун айымдарыбыз бар. Мына ошондой айымдарыбыздын бирин бүгүн көшөгөнү ачып сиздерге тааныштырганга даярмын. Менин инстаграм баракчамда кыргыз тили 50% колдонуучу болсо, 50% орус тилинде болот. Анткени 50%дын ичинде ошол эле Россия, Казакстан, Өзбекстан, ошол эле Дубай, Турция дагы кирет. Бүгүнкү биздин маегибиз 50-50. 50% кыргыз тилинде, 50% орус тилинде. Да, чтобы всем было понятно, мы будем стараться сегодня беседовать, разговаривать на русском языке и будем добавлять свой кыргызский язык. В общем, мы начинаем. Мен маңдайымда Назгүл Сулайман. Айым Назгүл Сулайманова. Псевдоним десек дагы болотпу? Сулайман деп аябай көрүп калганбыз. Назгүл айым. Сизди биз өтө сыйлайбыз. Коомубуздун ичиндеги ордуңуз номер 1, биринчи орунда да. Жана чемпиондор 1, 2, 3 орун деген орундуктар берсе, биз сизди биринчи орунга коебуз. Анан дайым сиздин сабактарыңызга кечикпей, өткөрбөй, чуурукап, бир белегибизди көтөрүп алып шашабыз. Эмне себептен дегенде, анткени сиз ошондой өзүңүз айымсыз да. Сиз бизге эмнени берсеңиз, биз да ошону бергибиз келет окшойт. Анткени ушунчалык Аллах Таала бизди жакшы көрөрүн, ушундай адамдарды бизге жиберип, жашообузду, өмүрүбүздү толуктайт экен. Анда эмесе мыкты айым деп эле айтайын. Көп кырдуу, илимдердин, билимдүү, тарбиялаган жагынанбы, насаат айтуу жагынанбы бизге чыныгы эже болуп келаткан эжекебиз. Сөз сизде, өзүңүз тууралуу кененирээк тааныштырып кетсеңиз. Рахмат, Анжелика, менин алтын сиңдим. Чакырууңузга чоң рахмат. Сизди сыйлайм, урматтайм. Ушу жаш болсоң дагы сен деп эле айта берейин сиңдим. Сен десем, жакыныраак көрүнөсүң. Ушу кыргыздар айымдар коомун уюштургандан баштап байкап, карап келатам, эң сонун. Машалла, чын эң сонун.
ниетиңиз түз да, ниетиң түз. Ошон үчүн күндөн күнгө көрүп атам, көбөйүп атат, коомдун катышуулары көбөйүп атат, натыйжаларды көрүп атам, аракетиңерди көрүп атам. Эң сонун Анжелика, Аллахым өзү силерди колдосун. Ушу аял деген негизи сиз жана айтпадыңызбы мага, жолугабыз эне кыз эме депчи, эне жөнүндө. Аял кантип эне болуш керек, кантип бизнесмен, ошонун баарын бириктиргенде кандай болот дегенде, кыскача айтканда, аялдын жашоосунда жанында дагы ушундай айымдар керек. Чын аял качан эс алат, качан күчтүү болот деген сөздү көп колдоносуңар сиздерчи. Бул үчүн өзүңө окшогон айымдар керек да. Анан өзүңүздүн ушу тажрыйбаңыз менен, ушу өзүңүздүн ишеничиңиз менен, ошо өзүңүздүн сүйүүңүз менен, боорукерлигиңиз менен канча айым менен чогуу бөлүшөм, ошонун баарына дагы мен жардам берем, поддержка кылам деген ниет бул эң сонунда. Ишиңер алдыга жүрө берсин. Дайыма колдойбуз, сыймыктанабыз, суктанабыз. Тегерегиңизде дайыма ушундай өзүңүзгө окшогон айымдар көп болсун да. Көрүп эле келатам, кыргыздар айымда мына Жибек, Нургүл, Анара, Жылдыз, көп кыздар бар, жаш кыздар, Милана деген кыздардын баары ушу тегерегиңизде колдоп келатат, сизди көрүп өсүп келатат. Бул эң сонун нерсе да. Анткени кыргызда дагы макал бар эмеспи? Аял өнүксө, аял жакшы болсо коом өнүгөт. Аял бузулса коом дагы бузулат да. Биздин ролубуз бул дүйнөдө, үй бүлөдө, деги эле ушу бүт мамлекетте, баардык бул дүйнөдө биздин ролубуз өтө чоң. Өзүмдү тааныштырсам, атым сиз айткандай Назгүл Сулайман псевдоним менен. Турмуштамын, 25 жылдан бери 6 баланын энесимин. Азыр болсо ушу мен дагы өзүмдүн тажрыйбам менен бөлүшөйүн деп, азыркы убакта мен өзүмдү мамиле боюнча коуч деп белгилеп келем. ооба. Мамилелер боюнча Кыскача ошо. менде көп суроолор болуп да келатат го. Биринчи эле чалган жазган адам сизсиз да. Ошону айтып кетейинчи. Бир жерге барып, ушундай бир подкаст интервью болуп калып, анан чыгып алып аябай ыйладым да. Аябай ыйлап токтоно албай атам. Андан ары дагы барып сыйлык алышым керек эле. Бул жагынан бир жагынан бирөө чимчип атса, нары жагында мени сыйлык күтүп атат. Аябай таасирдүү айым деген сыйлык турат. Ага барбай коюшта болбойт, бул жака таарынып, анан ошондо сизге чалганымды айттыңыз да. Булардын баардыгы жөн гана себеп. Балким Аллах Таала сени ошону айтсын деп атасың. Же сүйлөшүң керек, малы болду. Жеңилдеп калганыңды сезишиң керек. Болбосо бирок эстесең, 2-3 күн мурун сага тим эле башыңа тажы кийгизип, тим эле королева болуп атпайт белең. Бул дагы ошол атактуулук менен даяр кичине эме болуп кетебиз да биз. Учуп. Жылдыз урдоп калат го кери. Аны биз ооруп кеткенбиз мурун эле, бирок ошол нерсенин дагы мындай ылдый өйдө боло турган бир көрсөткүчү болуп калышы мүмкүн дегенде, биз ошону туура моментте кабыл алып туруп өзүбүзгө келе калат экенбиз да. Көрсө бизди мактап атса, мен бир гана мактоого эле татыкмын деген позицияга туруп алат экенбиз да. Анан бирөө жамандаса, сен мындай кичине чымчып бир сөз айтып койсо эле ошону көтөрө албай жарылып кетет экенбиз. Ошол тууралуу сизден да сурагым келип атат. Канчалык деңгээлде биз ошол ачууга алдырбашыбыз керек, кантип ошол мындай өзүбүздү карманып калышыбыз керек дейт элем да. Анткени сиздин буга чейинки айткан мага карата мактоолоруңуз дагы мүнөзүмдөгү өзгөрүүлөр, тарбия сизден көп сабак алганым да болду да. Ачык эле айтам, аны мен үйдөн же башка жактан көчөдөн жүрүп алган жокмун. Чыныгы эксперт, чыныгы ошол жаатта билимдүү адамдан алдым да. Ошондо гана мага таасир болду. Бул сиз. Сонун суроо, негизи эле азыр өзгөчө биз ушу стресс убагында жашап аткандачы, ар ким адам, көп адамдар баарыбыз эле туруп эле өзүбүздөн чыгып кетип атпайбызбы? Бул жерде менин түшүнүгүм боюнча мындай экен да, эң биринчиден биз
ар бир ситуация жашообузда эмне гана болбосун, жакшы болобу, жаман болобу, ар бир ситуация бизди өзүбүздү таанытыш үчүн келет деп билишибиз керек экен да. Ар бир ситуация үстүдөн Аллахтан келет деп билишибиз керек экен да. Анан эмне үчүн келет дегенде, мен үчүн келет. Ким үчүн келет дегенде, мен үчүн гана. Эгерде биз бирөөлөрдү дебей, өзүбүздү гана, мен Аллахтын пендесимин, тегерегимдин баары, элдин баары, үй бүлөм, болгон нерселердин баары мен үчүн Аллах буларды мени өзүмдү тааныш үчүн жөнөтүп атат дегенди билсек, бизге оңоюраак болот да. Анан эле мисалы элементарный өзүңөн чыгып кетишти, ошол эле автобустан деп коелу. Баягы автобуста мисалы бирөө менен түртүшүп кеттиң, урушуп кеткенде жакпай кетти дагы, сөзмө сөз болуп айтышып кеттиң да. Бул эмне үчүн ошол ситуация келип, элементарный эле ошол ситуация келип кетти дейин десең, ачууң чыгып кетти да. Да, балким ошол жердеги башка нерсени ойлонуп тургансың, жиниң келип түртүп кетти, бүттү, сен алдың дагы ошого вот чыгардың дагы, салып салдың да. Өзгөчө биздин күйөөлөрүбүзгө өзгөчө жинибиз келет эмеспи? Айтпаганды ошолорго айтабыз да, өзгөчө вот больше всех тебя тоже, наверное, твой муж бесит, правильно? Больше всех. Эмне үчүн дегенде, күйөөнүн ролу ошол экен да. Күйөө деген биз ага аманатпыз да. Бизди сезип турат экен да. Анан мен баягы ичимде стресс үйүлүп, эмоцияларым үйүлүп, мен ыйлагым келип, жарылгам келип турганда, ошо Аллах таалам ушу менин күйөөмдү жөнөтөт экен да. Анан ал байкуш өзү эле байкабай эле менин жиниме тийип алат да. Анан мен ошондон кийин жарылам. Болгон нерсенин баарын ыйлайм, күйөөмө айтам, сен дайыма ушундайсың, сен мени карабайсың дегенчи. Ошону жалгыз менин күйөөм эле көтөрө алат. Мен катуу ачуумдучу башкага мен антип ачылып, чачылып болушунча ыйлай албайм да. Ошон үчүн жанагы айтып атканда дагы ачуубузду кантип кармайбыз дегенде дагы биз баарына эле ачуулана бербейбиз. Ошол эле автобуста түртүп кеткен кишиге мен бакырып, кыйкырып же ыйлай албайм да. Субординацияны кармайм. Ооба айтышып кетем, нафсым тийишип кетти мүмкүн, а бирок жолдошума мен болгон чыгарып алам. Балдарыман чыгарам ачуумду. Аларды мен керек болсо уруп салам да. Карабайсызбы? Ошо ар бир ачуубуз дагы биз ар кандай адамга ар кандай тиет. Апама ачуум келсе мен аны менен уруша албайм да. Апамды мен сыйлайм, мен аны коркутам. Күйөөм менен урушам, баламды урам. Да кандай? Начальникке вообще сүйлөй албайм да. Туурабы? Аны болушунча барып башка бирөө менен ушактайм аны. Туурабы? Алыбыздын келишинче башкадан чыгарабыз. Ачуум келет. Анан ошон үчүн ар бир ситуацияда кимге ачуум келип атат, кандай болду деп ошого карата анан анализ жүргүзүшүбүз керек экен да. Анан эң биринчи ушу кандай ситуация болбосун ачуубузду кантип кармайбыз дегенде, бул баягы эле биздин пайгамбар саллаллаху сүннөтү менен алар ушул адамдар, сахабалар жеткизип келген хадистердин маанисинде келет. Ошолор менен гана биз мусулман адамдар ошолордон гана издейбиз да жоопту. Хадистин маанисинде келет, эгерде катуу ачууң келип кетсе, шайтандан келди да, туруп турсаң отура кал дейт да. Анда да болбой калчылдап атсаң жата кал дейт. Анда да болбосоң дейт да, жүгүрүп барып даарат ала кал. Жууна кал дейт да. Суу деген өрттү өчүрөт эмеспи? Ошентип өчөт дейт да. Анан кийин баягы эле зикирлер экен да биздекичи. Сөзсүз болот. Анткени эмне үчүн бул ушул хадистин маанисинде ушулар келет, сүннөт боюнча аткаргыла дейт. Анткени баягы адам ачууланып турганда оозубуздан сөздөр чыгып кетет да. Бул ошол эң чатак нерсе да. Анткени бул жашоодо эң кымбат эмне? Бул адамдын көңүлү кымбат. Сөз, чыгып кеткен сөз ок деп коет го, болду, кайра ала албайсың, адамдын көңүлүн оорутуп аласың да, бүттү. Канча ар кандай көп сөздөр болот. Эми сени жакшы көргөн адам кечирет, бирок баягы көңүлдө калып калат да, ошол чатак нерсе экен да. Баягы орусча айтканда, женщина может простить, но забыть никогда. Туурабы? Жаман сөздөр баягы калып калат көңүлүңдө. Ошон үчүн биз ачууланган кезде эң биринчи эле аузу биллахи минаш шайтан раджим депчи, Алла ушу шайтандын азгырыктарынан мени сактай көр деп, анан даарат алып, анан өзүбүздү кармаганды үйрөнүшүбүз керек экен да. Да, мы с вами сидели, помните, у Торебека, да? Тоже такой гениальный человек, который отвечает на твои вопросы прям так точечно. И
был такой момент, когда женщины задавали вопрос: почему муж не изменяет, почему мой муж пьет, вроде бы я читаю намаз, как можно влиять на него? Мгм. Были ответы. Действительно, для меня было это открытием, когда он ответил на женщину, которая жаловалась на мужа, который, выпивает алкоголь. Говорит, ты, говорит, просто перестань пить человеческую кровь. Да. Потому что, несмотря на то, что мы, может быть, и покрыты, иногда сейчас же в интернете разное все гуляет. Бывает, женщина из себя выходит, накричит на кого-то, а это сказывается на всех, да, покрытых женщин, на всех, которые читают намаз. Это же практика, это практика, которую делает, практически абсолютно каждый человек. Ну, судить по тому, как ты оделась, или ты читаешь намаз или нет, думаю, неправильно. И есть люди, которые никак не могут поработать над своим характером, навсом. Как бы они ни выглядели, да, вот пить человеческую кровь, вот это я запомнила. Женщина может пить кровь детей, Да. свекровки, даже мужа, а иногда может быть наоборот, да. И как все таки женщина должна работать над собой? Каждый день есть ли какая-нибудь практика, которую нужно вот с утра настроить и идти по ней? Вот дело в том, что когда мы говорим, как женщина должна быть, работать над собой, мы должны в первую очередь понять, кто такая женщина, да? И Да, на что она должна вопрос. делать, да? Кто такая женщина? Женщина должна быть женщиной, да? А как это быть женщиной? Опять вопрос, да? И здесь первым делом мы, оказывается, должны пойти вот именно по естественным ролям человека, да? То есть, М. например, есть вот здесь ты женщина, да, например, это есть у Аллах нам дал, да, вот Всевышний дал нам 5, по-моему, ролей. Это, во-первых, вот если самое, вот, например, это самое первое место должно быть это то, что ты создание Аллаха, в первую очередь. Потом ты человек. Потом ты из человека или женщина, или мужчина. Потом ты чья-то дочь, М. и потом ты чья-то потом жена. Ж Жена и мать. Дальше вот Мгм. так вот идет, правильно? А остальные роли — это все искусственные роли. То, что ты, например, политолог, то, что ты коуч или там еще кто-то, это мы потом учимся этим ролям в течение жизни, да? Мгм. А рождены мы вот этими ролями, да? И вот смотри, когда в первую очередь стоит роль женщины, то жизнь будет на меня нападать, да, то есть Всевышний будет все время посылать мне такие ситуации, где я должна доказывать, что я женщина, Мгм. и мне будет трудно. А когда в первую очередь будет то, что я создание Аллаха, что мен пендемин, мен Аллахтың гана пендесимин дегенде, ошондо анан кийин баягы аялсың, энесиң, кызысың, баары, адамсың, баары ошондо орду менен кетет экен да. А биз эң биринчи азыр биз аялбыз деп эле ошо биринчи биз пенде экенибизди унутуп калып атабыз да. Биз Мгм. эң качан биринчи биз Аллахтын пендесимин мен дегенди мээбизге тутуп жүрөгүбүз менен кабыл алганда бизге аял болуш оңой болот да. Мгм. Качан гана мен Аллахтын пендесимин дегенде ошондо Аллахтын Кураны менен жашай аласың, пайгамбар саллаллаху сүннөтү менен жашай аласың да. Ошондо анан кийин аял дегенде, аял деген ким? Аялга кандай роль бердиле? Аял эмне кылыш керек дегенде анан хадистин маанисине келет. Эң биринчиден аялга бул силер жакшы аял болгула жана жакшы эне болгула деп айткан. Окей. Эң биринчи, значит, быть женщиной, эң то есть самое первое быть женщиной — это значит быть хорошей мамой, хорошей женой. То есть женой и мамой, да? Мгм. Вот. Это мы выяснили, да, получается, в первую очередь. То есть здесь уже говорится о том, что приоритет для женщины всегда должна быть приоритетом семья. Мгм. В первую очередь для женщины должна быть приоритетом семья. Когда в семье все спокойно, когда она там все успевает, Да. и потом уже А вот как вы смотрите на гиперопеку? Допустим, вы же говорите, надо быть хорошей женой. Некоторые-то представляют вообще понятие хорошей жены. Это владеть всем, управлять всеми, да, указывать. То есть, может быть, сейчас, если контекст такой маленький пойдет сейчас по соцсетям, это пойдет, конечно, да-да-да. недоумение. Сейчас будут люди говорить, ой, вот Рувал Шип там начинает там
человеческая кровьту аял киши тигиникин ичип атат, мынтип атат деген сыйпат. Баягы аялдарга асылып атасыңар да. Жок, биздин наоборот позициябыз кандай? Кыргызстан айымдар коому айымдардын дайым талабын коргойбуз да. Дайым бизге аял кишинин коопсуздугу, аял кишинин укугу, аял кишинин бул жашоодогу, коомдогу маанилүү бир орду дагы бар экенин айткыбыз келген үчүн биз ар тараптагы, ар кесиптеги айымдар чогулуп атпайлыкпы? Бирок биздин бир эле ой жүгүртүүбүз бар да, бул эже сиңди мамиле жана аялды аял катары түшүнүү. Жөн эле ошол эле болот. Эч кандай статус жок бизде. Сен звездасыңбы, ырчысыңбы, врачсыңбы, же сетевиксиңби, миллионерсиңби, же вообще акчаң жок, карызга кирип кеттиңби? Сен просто аялсың да, жөн эле аялсың. А ошол аялдардын ичинде дагы мынакей биздин мына жанымда азыр эмоциялар менен ошол эле психология жаатынан мына 3 психолог отурат жаныбыздачы. Эжекем сүйлөшө келгенде эмне болуп калып атат? Мен чыныгы мыкты аялмын деп эле ошону деген чыныгы мыкты аялдыгы ичинен баягы тоодой болуп текеберчилиги өсүп кеткен да. Ал текеберчилигин өзү көрбөйт. Текеберчилигин бетине айтсаң, сени жаман көрөт дагы, кайра сени ушактап жамандап туруп кетип калат. Бирок айланып жүрөт, нар жактан башкалардан сокку жейт, башкалардан разочарование көрөт, башкалардан айланып келип туруп анан эгер жашоо тарбияласа тарбиялайт, тарбияланбаса анда ал еще хуже болуп кетет да дальше. Ошол чыныгы жакшы дагы аял болуунун бир көрсөткүчү дагы эмне болуш керек? Ал кандай ичинде? Ушуну аял кишиге да мындай түшүндүргүбүз келип атат да. Сиз айтканда аял деген сөздүн артында эмненин баары жатат, вроде бы мисалы сиз отурасыз, мен отурам, сиздин артыңызда Анжелика айым мыкты аял деп коелу, артында бирок сиздин артыңызда үй бүлөңүз, кайын журтуңуз, кесиптештериңиз, ушу Кыргызстан айымдары, кошуналарыңыз, кимдер гана жатпайт артыңызда. Катталуучулары. Ошончолук канча деген жоопкерчилик, туурабы? Азыркы убакта сиз деле өзүңүз жакшы билсеңиз керек да, ушу интернет болуп калбадыбы, Инстаграм болуп калды. Мыкты аял деген мына мондай штамп коюлуп атат да. А негизи мен ойлойм ал аялга коюлбаш керек да. Сен мыктысың, сен буга жете албайсың, а сен мындайсың дегенчи. То есть бизди бир ошо Западтагы, азыркы жашоо учурдагы туш тараптан бизди бир рамкага киргизип атат да, мындай. Идеальная женщина, она должна быть какая? Дегенде вот это все, да, она все должна успевать, у нее должен быть свой бизнес, у нее прям дома должно все блестеть, муж должен прям ее любить, каждый день цветы ей дарить, дети должны быть отличниками, кайын-журт прям полностью сыйлаш керек, она прям должна быть суперкилинка. Вот такие у нас шаблоны есть, да. Это изначально эмеден Советтик Союздан да келип калган бизгечи. Качан биздин аялдардын баарын баягы эмгекке кызыгып, аялдардын баарын жумушка айдап чыгарып салганда баарынчы баягы аялдын эмгегин эквивалент акчага айлантып салганда. Мисалы үйдө отурган эң биринчи Аллах айткан аялдын ролун, энеликти, үй бүлөдө аял, күйөөсүнүн аялы болуунун как это будет кыргызча, ценность, да, баалуулугун жокко чыгарып салганда. Аялдар жумушка чыгып кеткенде, бул эми алыстан келатам мен сизгечи. Аялдар жумушка чыгып кеткенде акча таба баштаганда ошо эмгекти, болгон эмгекти акчага эле менен эсептеп калган да. Үйдө отурган эненикин акча менен бала албайсың да. Правильно? Ооба. Как ты можешь оценить в деньгах? Быть матерью нелегко. Женой тем более, Гелинкой вообще, да, это... Да, скажи? Это же очень тяжело. А как это мы можем оценить? Видишь, это не оценивается, а женщинам нужно было признание, нужно было то, что им сказали, что вот эта женщина стала начальником, вот эта женщина начала столько зарабатывать, фабрики, заводы, и вот ошондон аялдын баарынан акча тапсам мен ошол фигура туура дегендей көрүнүп болуп кеткен да. А на самом деле материнство это же огромный труд. Вот азыр ушундай кыйын заманда эми кантип биз айымдар өзүбүздү настройкалашыбыз керек деп атпаймынбы? Мен ошол болгон баарыбыздын эле азыр жашообуздагы болуп аткан нерселер да. Кичинекей подкастта анын баарын айта албайсың да, бирок ошол эле ошо да, ошол энелик болуу бул өтө оор да. Материнство в хадисах говорится, это изнеможение за изнеможением. Эми эле төрөптөн айыгып жакшы болуп келатсаң, балаң
дагы бир нерсе башталат, тиши чыгат, ичи ооруйт. Баланы чоңойтуш оңой эмес да. Это огромный, колоссальный труд. Но про это сейчас никто не говорит. Быть женой — это огромный, колоссальный труд. Но про это почему-то сейчас никто не Да. говорит. Говорят только то, что вот она заработала, она сделала себя, депчи, она Да. вот деген эле болуп атат да. Вот видишь, ценности. Я за то, чтобы говорить про семейные ценности, чтобы вернуть женщине вот это вот ее нутро, которое должно быть, да. Вот я видела подкаст Нургулей, да, вы снимали. Мгм. Она же говорила, что вот 5 лет она выбила ее, да, то, что Да. она устала. Это Да. было конкретная, прям очень тяжело устала. Почему она устала? Потому что у нее ответственности за 20 лет так накопилось, что она уже не могла. А это ей нельзя было эту брать ответственность. Мы, женщины, берем Слишком много. вместо своей женской роли, мы от нее не избавляемся, мы еще и мужскую роль берем. Понимаешь? Из-за этого мы сильно... Ответственность же это тяжело. Элементарно. Даже сидя я сейчас в декрете, для меня с утра встать, что приготовить на ужин, это для меня проблема. И я хожу. Да, так, этти чыгарып койдум, эмне кылсам, плов кылсамбы, эмне кылсам, шорпо кылсам, пюре кылсам деп башым ооруйт да. Элементарно я на себя это беру. Ооба. А я же могу мужу позвонить. Кечинде эмне жегиңиз келип атат депчи. Этти чыгарып койдум. Плов жаза. А все, бүттү, проблема решена же, понимаешь? А нет, мен ошону өзүм алып алам да. Эмне жасайм деп Баламан деле сурасам болот да, сага кызыл футболка жагабы, ак футболка жагабы, же кызыма жок, мен жүрөм кечке ага жолук издеп да, башым ооруп тигини алам, буну алам. А я же могу ей позвонить. Какой цветоплаток доча хочешь? Вот видишь, вот это я тебе просто как элементарно говорю, да? Мы очень много берем на себя ответственность. Из-за этого мы выгораем деген, жана устаем деген ошол болуп атат да. Я сейчас, конечно, не говорю, Да. там, хейттер кетип калбасын, о чем мы должны дома сидеть. Нет, я не говорю дома сидеть. Женщина должна развиваться. Когда женщина зарабатывает свои любимые деньги, своим любимым делом, творчеством, это здорово. Аллах любит богатых людей. Женщина же это самый добрый человек, это женщина. Чем больше женщина богаче, она тем больше будет давать садака, она будет зекет давать, да. Мужчинам же в этой жизни особо много не надо. Вот это все, что для детей у нас все придумывается, это все, вот это же все женщина же делает. Это все делают женщины с деньгами. Это здорово. Я не говорю, что Мгм. сиди дома, Анжелика, деген жокмун. Нет. Я про то, что в первую очередь приоритет семья. В первую очередь понять, что для тебя важнее, чтобы восстанавливать свое женское начало, да, вот Да. это. А потом остальное все потихоньку придет. Мгм. Вот ты мама 3 Да. замечательных, красивых девочек, да. Сейчас многие девочки не рожают, Мгм. боятся, вот смотрят Инстаграм и думают, если я сейчас опять на декрет выйду, все, я отстану от жизни, все, я сдохну. У меня у подружки уже такой бизнес, эта подружка уже в 5 странах побывала, а я все декрет. Нет, я не буду сейчас рожать. Мне некогда сейчас рожать. Мгм. Это моя такая боль сейчас, вот то, что я смотрю же, а на самом деле, вот возьмем даже на примере себя, да, материнство, это Аллах дал нам специально это материнство для того, чтобы мы раскрыли себя. Да. Вот став матерью, Анжелика, я, например, став матерью, я только тогда поняла, как я могу любить другого человека вот такой огромной любовью. Вот скажи, да, Да. ради ребенка ты на все готов. Я поняла, какое у меня огромное сердце есть, да? Лучшая версия тебя Вот ещё скажи, да? рядышком. Да. Потом я поняла, что у меня есть суперспособность, я могу сутками не спать. Да? Балаңды карап, да? Это же это суперспособность. Я чынбы? Готовить Я же вкусненькое, чтоб главное Да, съел и ребёнок. вот с любовью ты сдохнешь, но ты это все делаешь, да? Для ребенка, Конечно, до да? Ты последнего. ребенка любишь безвозмездно. Да. Это же Аллах нас Да. раскрывает. Это то, что во мне Он Да. вложил. И с каждым ребенком у женщины раскрывается потенциал, да. Мгм. Вот с первой дочкой в декрете, да, бывают моменты, когда ты вообще себя чувствуешь на дне, да, но потом появляются такие возможности, такие мысли, такие идеи Мгм. приходят. После ребенка еще одно увлечение, да, после второго ребенка еще один потенциал открылся, да, вот, например, после третьего ребенка, например, да, вот то, что Мгм. растешь же с каждым ребенком, каждый раз растешь, потенциал. Вот Сильной да, становишься, Анжелика, которая не имела раскрываешься. детей, и Анжелика, которая сейчас мама 3 детей. Да. Потенциал какой?
разный, да, скажи, огромный, да, огромный Ну и опыт. каждый период, он не одинаковый, Да, оказывается. да, Сейчас каждый ребенок по-разному они приходит, у да. меня подростки, старший уже вот в этом году Мгм. 18 будет, и я уже, глядя на нее, воспитываю уже себя Да, да, да. даже. И настолько это оказывается, вот у всех, да, у нас есть подростки, дети, у нас взрослым, конечно, Милана только не замужем пока. Но тебе повезло, то, что у тебя такое окружение, видишь, ты такая готовая уже на Вот скажи, дешево. мы не мы воспитываем, а они нас Они нас воспитывают. Они воспитывают, нас воспитывают. да, Вот у меня сейчас маленькая да. дочка, я сейчас в декрете еще 2 годика, женщина 80 сантиметров, и так меня воспитывает. Она мой сабр прям вот так Маленькая, вот, она меня в пух и прах вот так делает, да. Тут настоящая женщина. Я на да. нее смотрю, и она вот как с папой общается, на нее Да. смотрю, а что так можно было, что ли? Да. Как она им управляет, папой, да, вот так, братьями управляет, вот так вот глазками вот так сделала, вот И так, всё. все готово. Я говорю, а что так можно было, что? Вот понимаешь, вот так она меня Да. воспитывает. И я потом этот же опять на муже вот это вот на сыне так же спорю. Повторяете. Да, это они нас воспитывают, это они нас Да. раскрывают. Поэтому вот было бы здорово вот на ваших подкастах, да, которые вы Да. сейчас хотите сделать, вот раскрывать эти темы, семейные ценности, Жаным, семейные Да. ценности, чтобы женщина, да, потому что когда женщина развивается и в то же время заботится о своей семье, в первую очередь это все равно 80% Да. от мамы. 80% от мамы. Вот говорит, почему мужчины слабые, да? А кто воспитывает этих слабых мужчин? Мы же воспитываем. Женщина. Конечно. Надо воспитать сильного мужчину. А как воспитать сильного? Вот об этом мы должны думать. Да. Чтобы наш Кыргызстан был сильный, чтобы кыргызы были сильны, чтобы мусульмане, да, были сильными, мы должны, изначально женщина должна воспитывать вот сильного сына, сильного мужчину. А как мы быть женщиной? Чтобы мальчик рос с детства, уже учился заботиться о маме, уже учился уважать женщин. Потому что если ребенок растет в такой семье, он никогда потом не поднимет руку на свою жену. Никогда. Быть Правильно? джентльменом. Конечно. А Тут это помогает. все равно, сколько бы мы не винили бы мужчин, изначально яйцо или курица первая дегенде все равно обратно желе упирается на женщинах. А кто родил этого Да, сына? но если Вообще? курицы не будет, то яйца тоже точно не будет Конечно, уже. конечно, да. Точно, все Да, приостановится. я здесь не говорю, что мама виновата, то, что он там бьет свою жену. Нет. То, что сын таким оказался, да? Да, это же Мгм. все равно влияние семьи же тоже есть. То, что он видел в детстве, да, то, что все с ним происходило, это же все же вот так Мгм. вот, мы же у нас же по убеждениям же вот так вот растем. И это тоже мама же может повлиять, и жена же также на мужа повлиять может, правильно? И И окружение, дочь, конечно. конечно, Да, конечно, мы всё. не Да. должны молчать. Да. Вот мы, женщины, мы видим, Мы должны, наверное, вот тут правильно да, сказала вопрос, как работать над собой. над Это собой. самое главное, вот очень был хороший поставлен вопрос, как Мгм. работать над собой. Мы не можем же изменить кого-то, да? Мгм. Мы кого-то там, чтобы муж, я хочу, чтобы у меня муж вот так вот делал. Я хочу, чтобы муж у меня 100% ответственность за семью взял. Да. Окей, я хочу. А что я могу для этого сделать? А что я делаю, чтобы муж делал так? Чтобы муж был 100% ответственен за семью. Жена какая должна быть? Покорной мужу, правильно? А Обязательно. если я хочу, чтобы он 100% был ответственен, а 100% ли я покорна ему? Мгм. Вопрос. Вопрос. И То есть вопрос вот доверия здесь я уже. должна работать над Мгм. своей покорностью мужу. Вот. И, соответственно, и это уже даст ему толчок, чтобы уже взять ответственность. Ну, Правильно? у нас в Глюджике вот очень сейчас такой идет, как сказать, наплыв западный, да, скажем, когда ты начинаешь говорить о том, что нужно уважать мужчину в семье. Да-да-да. Мужчина это не значит, что только муж, это отец, Да. признавать. Братиков признавать, брата Да. признавать, считаться с ним, какой бы ты крутой ни была. А мы-то думаем, я зарабатываю, я диктую, Это вот я Запад. решаю. Это Запад. Да. А Потому что мусульмане мои говорят, деньги, почитай мужа. мое правило. Да. И вот когда действительно чувствуешь, что тебе знания не хватает, нужно просто брать это знание. Да. Потому что, чтобы оставаться женщиной и счастливой, надо работать над собой, над своим мышлением. За последние 2-3 года у нас в семье прям все изменилось. Нереально. Когда кто-то
Начал Я- уважать. Когда я открыто скажу, когда я начала считаться мнением своих братьев. Вот. Ну, они младше на меня на 12 и на 15 лет. Я всегда их почему-то считала подростками и вообще вот думала, они еще маленькие. Но я когда уже посчитала, так, год рождения, минус 2025, так старшему 25, Уже. уже, оказывается, А вот для младшему тебя- 21. Машалла, да. И я такая думаю, стоп, Анжелика, они же мужчины, они же те джентльмены, о которых ты мечтала всю жизнь. А у Всевышнего Аллаха просила лишь одно, чтобы у меня 2 телохранителя Видишь? было, 2 братика. И я не просила ни сестру, ни сестренка, оказывается. Мне не хватало этих двоих мужчин и защитников. И каждый раз, когда я прилетаю, они вдвоем встречают, берут мои чемоданы, там другой подъезжает. Как хорошо. Я такая, субханаллах, и все вот сижу и начинаю больше с ними общаться, больше раскрываться и доверять. И вот, я вроде сама могу главное. сделать, но я хочу сейчас сделать через них. Я прям через «пожалуйста» научилась просить. «Пожалуйста, Мурза, если тебе не трудно, можешь ли отвезти данный диск такому-то оператору?» Да. Я могу через такси это отправить, но я-то хочу просить. Вот здорово. Да, и здесь у нас прям вот это взаимоуважение внутри уже семьи нарастет. И вроде бы мы с мамой можем что-то решить и что-то, как обычно, там, Маюмдар, да, сделать. Да. Но мы такие, а давай сделаем приятно, чтобы, ну, папа Вот это знал. и есть воспитание ответственности, правильно? Да. Это здорово. И папа возьмет на себя ответственность. Конечно, И мы, может быть, там зарабатываем, там чуть-чуть добавляем свои копеечки, да. Но папа за 1 год своими руками построил 2-этажный дом. Мы Видишь? дали вот такую мотивацию. Оказывается, может. Оказывается, может. И он сам один это построил. Вы представляете? Вот видите? Вот такую силу у Что мужчины. значит вера можно и доверие раскрыть. женщины, Да. да, девочек? Вот ислам — это идеальная религия для женщин, Анжелика. Вот Да. согласись, это идеальная, потому что именно в исламе Всевышний поднял женщину, да? Именно в исламе женщина — это всегда аманат. Девочка, она под покровительством папы, потом под покровительством братьев, потом под покровительством мужа, и Всё. потом уже сыновей. То есть Махрам. да, это вот женщина, он как цветок, он там в шариате полностью написано, что женщину надо оберегать. Да. Она аманат для мужчин, понимаете? То есть это уже мы должны анализировать, что мы можем быть слабыми, и мы можем просить. Вот. Мгм. Ключевое слово — уметь просить, не бояться, не стесняться, а вот действительно просить, чтобы мужчина взял ответственность, чтобы он принял решение. Женщина должна сначала что сделать? Попросить у него. М. То есть Аллах так создал, что вот даже за мужем, Да, за мужем, то есть за Мгм. его решениями. То есть решение за мужем, за папой, за братьями. Да. И самое верное решение у них. Но это приходит после Да, размышления, после бесед, Конечно, это после приходит огромной после работы. работы Потому над что собой, гордыня-то конечно, не позволяет, конечно, гордыня-то конечно. не хочет, чтобы ты принижалась. Гордыня-то говорит, будь круче мужика, Конечно. решай Это вот сама, Запад так сейчас найми учит, да. работников, реши, построй, да. И покажи ему. Да, и докажи, что ты Да, такая да, да, да. достойная дочь, да. Да. А когда все-таки ислам, наша религия, понятие это вообще. приходит, заходит, и вот через сердце оно просто прорывается вот так, результат крутой. И вот Вообще мы шикарный. ресурсы свои сохраняем, да? И вот, ресурсы, да. И я Самое- сейчас прям да. такая пушинка, Самое одуванчик. главное для папы, это для родителей, да, Да. чтобы ребенок оставался всегда в роли родителей. Ты можешь папу Да, наготове, ты можешь лучше папу сделать, но когда ты Пояс- с позиции ребенка, самое лучшее для родителей то, что ты ребенок. То есть Да. он, даже зная, ты все равно просишь у них совета, да? да, И с их благословения делаешь, а в этом и есть баракат-то. да. Самое главное — это благословение родителей, благословение мужа, да, самое главное. И все, и Но я жалею, Как- что я пришла к этому в свои 35-36. Если бы я знала бы весь этот Вот здесь секрет, уже, да. может быть, я, не знаю, использовала бы... вот у нас вот это вот, Этот секрет вот уже, мы должны забыть да. вот этот «если бы», «если да. бы», да, потому что Аллах такой мудрый, Он нам дает все в свое время, да, все в свое время, всему в Да. свое время, да. Здорово. Вот тут самое главное для Да. вот ты задала Мы- вопрос, вот видишь, Да, мы вот это и хотим передать всем, кто вот за той стороны, да, смотрит этот
подкаст, уважать беседу. Да. всех мужчин. Уважать Даже, всех да, мужчин. всех, даже вот как ты Коллег, заметила, маленький братишка таксиста даже, да. водителя. Извините, пожалуйста, деликатно, дипломатично вот границу соблюдать. И вот уважение по-любому все равно от Когда, женщины например, должно видеть. жена, в мужской энергии, когда ведет себя вот так вот, мы с тобой партнеры, да, Да. 50/50. Заплатила, давай. Да, мы Айда. с тобой партнеры, да. Ну, тогда мы должны быть готовы то же самое, все 50/50 тоже, да? Ага. Мужскую работу тоже давай на 50/50, а этого мы не хотим, да? И тут мужская природа тоже такова, что когда он начинает видеть в тебе мужчину, он будет общаться с тобой как мужчина. Соперничать начинает уже. Конечно, конечно. А когда он видит перед собой мягкую, нежную, слабую, обязательно, в кавычках, слабую, да, женщину, то, конечно, он захочет ее оберегать и решить все ее проблемы, да, по мере возможности. Да. Мне Правильно? кажется, еще у нас впереди очень много будет таких бесед. Оставляйте все свои вопросы. Мы обязательно отдельно с Назгуль Жуке, с нашей любимой сестрой, сядем с этими микрофонами в этой же студии Да, и продолжим на наши эти, да, горячо ответы Надеюсь, будут на все интересные вопросы, темы, да? Да. А, Хочу подытожить, Назгуль Жуке. Баягы маектин башында мактоо сөз, сизге болгон алкыштар айтылдан элдер түшүнүп да калышы мүмкүн. Кандай эле деп кээ бирлер ойлойт экен да, бири бириңердин башыңарда айлантолуп эле жүрөсүңөр силер дегендейчи. Кимдир эмнеге эле кызыгып жүрөсүңөр, же болбосо көрөм анан ошолорго кошулуп эмне болуп кеткениң дегендей. Көрсө билим алам, изденем, өзгөрөм дебеген адам ошол сөздөр менен гана өзүн соротуп жүрө берет экен да. Анан бирок ойлонуп өзгөргүм келет, мен да коомдо бир ордум тапкым келет дегендер унчукпай эле биздин сүйлөшүүлөрдү акырындан тыңдай берет экен, уга берет экен. Чындыгында биздин ушул сүйлөшүүлөрүбүз, маектерибиз көпкө чейин дагы уланат, көпкө чейин дагы болот. Буюрса акырындан студия жасап баштадык. Анан Назгуль Жуке менен бир пайдалуу, жакшы, сонун бир подкаст дагы бир даярдалып жатат. Ошондуктан биз азыр мындайча айтканда 0,1 гана пайызын айтып көрсөтө алдык. Эгер жаккан болсо биздин маек мындай турат да, ылдый жакта моундай смайлик же ошону басып койгула. Баарыңыздарга ассалам алейкум.